Могу аба жанагы пульттар режиссер отурат, кулакка шыбырай турган нерсе. Жана өзүңүз айттыңыз, мен КТРдан кеткениме себеп кичине эркиндик менен сүйлөп койдук эле. Азыр кулагыма кимиси шыбырап атат, билбейм, өкмөттү жамандаба деп атат. Мен айтып коеюн, ким, кайсы деңгээлдеги чоң келип мага ушуну айтып аткан болсо дагы, азыр жумуштан кетүүгө даярмын. Ак үйдүн өрттөнгөнү жетишпей атабы? Кайсы өкмөттү жамандап койдук биз? Биз каалообузду айтып атабыз, келечекте мындай болбойбу экен деп. Келгиле, ушуну токтотолу. Эгер ушул али өкмөт бийликке келбей атып кулакка шыбырап мени тыйсаңар, мен иштен кетүүгө даярмын азыр. Чындап айтканда, кимдир бирөө креслосунан коркуп аткан болсо, бетке айтсын, мен корктум деп. Мен корко элекмин али, мурда да корккон эмесмин. Бир кудай бар, мен али жамандай элекмин. Бул өкмөт жамандай турган нерсе кыла элек дагы. Болгону биз абам экөөбүз сүйлөшүп атабыз: кандай өкмөт келиш керек бизге, кандай бийлик келиш керек, кандай кылсак биз дагы адашып калбайбыз. Кулакка шыбырагандар, ушуну түшүнүп коюңуздар.